Ассалому алейкум, достор, кандайсыздар? Бүгүн мен сиздерге мына ушундай сонун сатылуучу бир бөлмөлүү квартира жөнүндө информация бермекчимин. Техпаспорту бар, даяр квартиралардын бири. Келесиздер, жашайсыздар. Видеонун аягына чейин зерикпей көрүңүздөр. Мына бул бөлмөлөрүнүн көрүнүшү. Мощный квартира экен, сүйүп каласыздар, туугандар. Бир бөлмөлүү квартиралар тем более тез сатылат, андыктан аракетти кылып калыңыздар. Достор, мен турган жер Ош шаары, драм театрда турам. Айтайын дегеним, ушул драм театрдын эле тушунда мына 13 этаждуу домду көрө аласыздар. Томирис турак жайы, 13 этаждуу сатылуучу квартирабыз сегизинчи этажда. Чыгып барыңыздар, эми көргөзөйүн. Достор, квартирага келип калдым. Сегизинчи этажга чыгып, мына эшикти ачып кирип келе бересиздер, бисмилля деп туруп. Бир бөлмөлүү, 44 квадрат метр. Бул жак ошо ажаткана, мына жак болсо кухня, билесиздер, и мына жак болсо душ, мына жак болсо баарыңыздар билген гостиный. Квадратурасы 44, бир бөлмөлүү, суу, свет, газ, отопление баардыгы бар, билесиздер. Техпаспорту берилген и отоплениясы дагы Ташкент экен, достор. Өтө өтө ысыйт дейт ээси, азыр деле ысык болуп турат. Анан эмнени көрүп аткан болсоңуздар, баардыгы албетте эле сиздерге калат. Кондиционер бар. Лайктан басыңыздар, тууган урук, дос жар, группа, бүт баардык тарапка жибериңиздер, алар дагы кирип көрүшсүн. Бир комната болду, зал болду дегеним. Бул жак кухня. Гарнитураларына сөз жок, до потолка жасалган. Мощный, сочный квартиралардын бири. Мына, достор. Так, бул жак холодильник экен. Менимче, түшүнүктүү болду, баардыгы жайында. Бул жак күзгү, негизги кирүүчү эшик, бул жак душ. Мына душевой кабиналар менен, охо, сонундай Аристон, сушилкалары дагы иштейт, ысык экен. Кир жайсаңыздар, тез эле кургап калат. Дагы эмне маалымат берейин? 44 квадрат метр, ар бир квадрат метри 1570 доллардан бааланды. И бул айтылыш баасы, соодалашып, сүйлөшүп ишти кыласыздар. Баарыңыздарга ийгилик каалайм. Ушундай мощный квартира баарыбыздарга, деги эле мага, деги эле сизге, деги эле баарыбызга ушундай квартиралар насип эткен болсун.